Баардыгыбыз билгендей эле, технология азыр бир жерде турбайт да. Биз да ошол аны менен, орусча айткандай, на ты бололу дегенбиз. Ошол себептен биз өзүбүздүн долбоорубузду, ыңгайлуу Билайн Wi-Fi'ды көптөгөн университеттерге коштук. Бул атайын Бишкек шаарындагы жогорку окуу жайларында студенттер үчүн арналган. Анан билгендей эле, дүйнө жүзүндө көптөгөн мамлекеттерде ушундай практика ишке ашырылып келатат да. Биз дагы ойлодук да, эмне, биздин студенттерибиз кем эмес да деп. Анан ошол себептен биз Билайн Wi-Fi'ды, кудай буюрса, 6-сентябрда толук ишке ашырдык. Анан баардык көптөгөн университеттерде азыр иштейт. Бул эмнени берет? Интернет менен колдонуп, көптөгөн маалыматты алып, чексиз интернет менен колдонууга мүмкүнчүлүктөрдү берет. Кошо кетсем, бул негизги долбоордун негизги максаттары бул студенттерди интернет менен камсыз кылуу жана ошондой эле алардын каражаттарын үнөмдөө боюнча ушул долбоор каралып келген да. Уюлдук интернет боюнча жана Wi-Fi менен салыштырып келсек, бул негизги айырмасы бул ылдамдыкта болот жана ошондой эле бул негизи ошондой бир кандай кыйынчылыктардан айырмаланат да. Мисалы, ылдамдык боюнча айта кетсек, бул уюлдук интернеттин ылдамдыгы максималдуу түрдө 4G LTE боюнча 75 мегабит секундасына чейин жогору болсо, ал эми Wi-Fi'да 300 мегабит секундасына чейин жогору болот да. Ошондой эле уюлдук интернетте бир кандай интерференция деген түшүнүктөр бар, ошол боюнча кыйынчылыктар болуп калышы мүмкүн. Ал эми Wi-Fi болсо, ал кыйынчылыктар менен чектелген эмес да. Ылдамдуу Билайн Wi-Fi'га кошулуу абдан оңой болот. Азыр биз 17 университетке коштук. Эгер Wi-Fi менен колдонгонго телефон же болбосо планшет, ноутбук менен колдоно берсе болот. Шарттар эң оңой: эгерде Билайн кардары болуп, сиздин тарифтик планыңыздын абоненттик төлөмү алынса, анда чексиз 24 саат эле ошол университетте колдоно берсеңиз болот. Же андан тышкары Билайн кардары болуп, бирок абоненттик төлөм алынбаса же болбосо сиздин номериңиз корпоративный болуп эсептелинсе, анда сиз күн сайын бир сааттан колдонсоңуз болот. Жана ошондой эле башка уюлдук операторлорго дагы мүмкүнчүлүк беребиз. Бул деген Мегаком операторлору болсо, анда сиз күн сайын 30 эле мүнөт колдоно аласыз да. Бирок ошого караштуу биз дагы жаңы тарифтик план чыгарганбыз да, аталышы «Можно все 2.0». Эң ыңгайлуу шарттары менен тарифтик план атайын студенттер үчүн арналган да. Сатып алам десеңиз, анда биздин ушул окуу жайга келип, жакын арада промоутерлер бар, ошолордон алсаңыз дагы болот. Кардарларыбызга биз менен болгондугу үчүн чоң рахмат. Билайн менен болуу эң оңой. Биздин Билайн ылдамдуу Wi-Fi менен колдонуп туруңуздар. Биздин Wi-Fi ушул өнүгүүгө жардам берет деген үмүт мененбиз.